Жашоонун башка тепкичи башталды, достор. Эми биринчи памперс ташымай дагы башталды. Памперс ташыгандар менен биргебиз дегенде. Достор, баардык куттуктоолорго рахмат. Чындыгында жетишпей атам. Анан машина ушинтип жазып кетиптир: «Уулуңуз куттуу болсун, ден соолуктуу болсун, өмүрү узун болсун, куттуктайбыз, машалла, Алла ыраазы болсун, 38-квартира», — дейт. Чоң рахмат, чоң рахмат, өтө ыраазымын. Өтө оригиналдуу куттуктоо болуптур бүгүнкү күндүн. Аллаху акбар, ашхаду ан ла илаха иллаллах, ашхаду ан ла илаха иллаллах, ашхаду анна Мухаммад расулуллах, ашхаду анна Мухаммад расулуллах, ла илаха иллаллах. Бүгүндөн баштап сенин атың Имран, Имран, Имран. Достор, интернетти ачсам, Ватсапты ачсам, кыскасы, куттуктоолордун баарына жооп бергенге жетишпей жатам. Бирок ушундай чын жүрөк менен жазып атасыздар. Жалпы кыргыз элиме ыраазычылык билдирем. Айткан дубаларыңыздар кабыл болсун. Өтө ыраазы болуп атам, чындыгын айтканда. Жумуш көп болуп, жетишпей атам. Эми араң эфирден чыктык. Мына Аба мырза да күбө өзү. Азыр эми чын жүрөктөн ыраазычылыгымды айтып коеюн сиздерге. Алла ыраазы болсун баарыңыздарга. Баласы өсө бергин, чоңоюп биздин элдин батасы. Куттуктайбыз! Чоң рахмат, машалла, машалла. Сыйлаган, жалпы кыргыз эли сыйлаган урматтуу Канат мырза, бүгүнкү ушундай Кудайдын куттуу күнү сиздин жакшылыгыңыз менен куттуктап атканга баарыбыз кубанычтабыз. Бешик боңуз бек болсун, уулуңуздун өмүрү узун. Келгендерди. Эртең сонун стористер болот, эртең аяшыбыз менен. Ушул досум. Аяшыбызды мен алып чыгабыз. Кандай болсом да, мен үчүн достойно турат да. Ортодон жок болуп кетет. Ал жок болуп кеткен күндөр деле жакшы, мага мешать этпейчи. Бирок ушундай маанилүү күндөрү жанымда да всегда чы. Дос деген өзү ушундай болот да, досум. Алла ыраазы болсун. Сен үйлөнсөң, сальто айланабыз го. Болду, болду. Табиятка келгиле. Ооба, табият жаңы жакта.